Суусамырдан келген. Суусамырдан келген кой, эки баласы бар, бир кызы бар, үч небереси бар. Кой бергиле мага. Базарда ким биринчи атаман экенин унутуп калды окшойт, э? Братан. Мына тиштери. Жок, кооз экен, көрүп атам. Жок, тиштерин просто эки маал жуйт да. Тиштерин эки маал жуйт. Анан барбершопко барат Жок, күндө. Канча кылып бересиң? 3900 кылып берем, байке. И, уялып кетти байке, антип кармабаңызчы. Өзү да жаш немени уялтпай. Короче, могу атыңыз ким? Мирлан. Мирлан агаң сени 3,5га сурап атат. Макулсуңбу? Макул эмес окшойт. Кичине жок, Голландиянын чөбүн жейт, өзү Австралиядан келген. Эмне, настроениясы жок болот, көлдүн чөбүн жеп алыптыр. Эмне? Көзүн сүзүп эле атат. Дагы эчкине. Канча? Буну? И, нормальный экен бул, э. 6000 эле. Ия. 800 сомго эле берем, байке. Скидка менен. Мындай саттыңызбы тигини? Сата албай жүрдүңүз эле. Кайсы? Кашка айгырды. Башка айгыр? Баягы 86 000ге деп атам, анан тотом, тин тотом. Жок, мен ат жылкы сатпаймын. А, это кечирип коюңуз, алмаштырып алган турбайм. Көк уюңузду саттыңызбы? Торбоктубу? И, Ал сатылып кетти. Канчага саттыңыз? Аны 16,5га. Көк эчкини. Көк эчки? И. Көк эчки жок эми менде. Эчки торбок эле сатам. Жок, и, дагы алмаштырып алган турбаймынбы? Бирөө бар. Бир торпок барбы? Бир торпокту бериңиз, мен барайын дагы союп көрөйүн ошол торпокту. Союп жеп көрөйүн, если эти нормальный, кудаларга жакса, акчасын берейин. Жакпаса кой, аны арықтан. Нени? Кой, торпок аркы көнбөйт экенсиз, байке. Мага бир кашка айгыр таап бериңиз. Атам дагы берем айгыр, таба албайм мен. Мыякта айгыр жокпу? Сурап атат жылкылар саткандардан. Эстедим чынне. Каяктан эле көргөм, каяктан эле көргөм де. Жа тюбетейкадан, ассалому алейкум. Иә. Жа тюбетейкадан сиз мужской туалетке кирип баратканда жолугуп калбадык беле? Тамак ичип атканда, билесизби? Жок, эми каяктан айтып атсың, окшоштуруп эле кыла бересиң. Же жаныңызда эки кыз бар эмес беле? Бирөөсү кой сатып иштейт экен, бирөөсү торпок сатып иштейт экен. Кесиптештер деп атпадыңыз беле? Жок, кой, э. Андай жок менде. Койчу, кыздар андай жок. О, Кунажын турмушка чыкты беле? Канча баласы бар? Бир баласы. Жумалдык. Жумгалдык экенин каерден билсе болот, байке? Кичке скороспелкалар. Скороспелкалар да? Ха, иншалла, вау, ха. 30. Кечинде ушул сиздин уюңузду көрдүмбү мен? Каяктан? Инстаграмдан. Корова нижний правил деп. Сиздикиби? Мына могу уй бар, тетиги тай бар. И, могу уй канча чыкты? Канча жыл болду? 28. Мындай кылалы, короче, менде бука бар. Сизде уй бар болсо, мен сизге куда түшүп келдим. Кулдугубуз бар. Кой жок, кой жок. Кой жок, жок. Ия. Чарба. Жок. Базарда. Тайына, тайына, тайына. Кандай букаң бар? Менде? Менде бука красавчик. Бейбаштык кылбайт, ыймандуу, билимдүү, акылдуу. Сиздин уйчу? Тебет. Каяка тебет? Неге тебет? Тайга алып айдап. А бука менен тай кантип үйлөнсүн? Үйлөп кое бер десин. Ама тарыхта мындай жок да, байке, бука менен. А, не, кулдугубуз бар, куда. Кулдугубуз бар. Куда кулдугубуз бар. Вот жөнөт. Уюңузду бериңиз. Жок, болот да. Биз бука эстүү, эч жака чыкпайт, көп уйларга барбайт. Кунажындар көз кысса да жолобойт. Жөнөт. Байке, Анын кичинекей кандай керек? Бизге фигурный керек. Мыналар бар. Бул фигурасы жакшы, э? Сыбыря тону жакшы. Бул кандай, күчтүү эле немеси? Разряд. Бул түндө канча жолу турат? Түндө канча жолу турат? Кандай канча жолу турат? Жок, мындай туруп басып чөп жейби түндө канча жолу? Каалаганда турат да. Ким айтты? Туулган күнүчү? Туулган күнү эч ким билбейт. Уже үйлөндү эле мындай? Жок, мындай үйлөндү эле? Никеси кыйылып үйлөндү эле? Ушуга кыйыла ушуга нике. Буларга да кыйылат да нике. Өз ара жүрөт да. Менде кунажым бар үйдөчү. Азыр мен мону алып барам. Алып барып туруп кунажын экөөнүн бет маңдай коем. Если экөө табышып кете турган болсо, мен алайын анда. Кантип табышат алар? Ия. Кантип табышат кунажым менен бука? Кунажың үйгө келет. Каалап өзү. Көз кысат, э? Көз. Ошо маалга келгенде любой буканы. Любой. Кандай, ошондо бул буканы шарт этип кетеби? Ал кунажын өзүнөн болот, ал букадан болот. Булар канча жолу турат негизи? Кандай, канча жол? Эми баягы отуруп, жатып, туруп бир күндөчү чөп жеп, а эми бирге чыгып атабы? Ошо переходный возраст экен да. Экиге чыкканда эмне болот дейсиз? Здесь бабник. Бабник болот. Атыңыз ким? Калай? Меники Сахат Катия. Канчага бересиз? Эки баласы бар, бир кызы бар, үч небереси бар. Кой бергиле мага. Базарда ким биринчи атаман экенин унутуп калды окшойт, э, братан? Мына тиштери. Жок, кооз экен, көрүп атам. Жок, тиштерин просто эки маал жуйт да, тиштерин эки маал жуйт, анан барбершопко барат. Жок. Күндө. Канча кылып бересиң? Үч тогуз кылып берем, байке. Уялып кетти, байке, антип кармабаңызчы, өзү да жаш немени уялтпай. Короче, могу, атыңыз ким? Мирлан. Мирлан агаң сени 3,5га сурап атат, макулсуңбу? Макул эмес окшойт кичине. Жок, Голландиянын чөбүн жейт, өзү Австралиядан келген. Настроениясы жок болот, көлдүн чөбүн жеп алыптыр, көзүн сүзүп эле атат дагы эчкини. Канча? Буну нормальный экен бул, 6000 эле. Иә, 800 сомго эле берем, байке, скидка менен. Мындай саттыңызбы тигини? Сата албай жүрдүңүз эле. Кашка айгырды. Башка айгыр. Баягы 86 000ге деп атам, анан мынтип атам, тинтип атам. Жок, мен ат жүргүзүп сатпайм мен. А, это кечирип коюңуз, алмаштырып алган турбаймынбы. Көк уюңузду саттыңызбы? Торпоктубу? Ал сатылып кетти. Канчага саттыңыз? Аны 16,5га. Көк эчкини. Көк эчки? Көк эчки жок эми менде. Эчки торпок эле сатам. Жок, дагы алмаштырып алган турбаймынбы. Бирөө бар. Бир торпок барбы? Бир торпокту бериңиз, мен барайын дагы, союп көрөйүн, ошол торпокту союп жеп көрөйүн. Если эти нормальный, кудаларга жакса, акчасын берейин. Жакпасаң кой, аны арықтан. Нени? Кой, торпок аркылуу көнбөйт экенсиз, байке. Мага бир кашка айгыр таап бериңиз. Атам дагы берем, айгыр таба албайм мен. Мыякта айгыр жокпу? Туруп атат, жылкылар саткандардан. Эстедим чынне. Каяктан эле көргөм, каяктан эле көргөм де. Жа тюбетейкадан, ассалому алейкум. Жа тюбетейкадан сиз мужской туалетке кирип баратканда жолугуп калбадык беле? Тамак ичип атканда, билесизби? Жок, эми каяктан айтып атасың, окшоштуруп эле кыла бересиң. Же жаныңызда эки кыз бар эмес беле? Бирөөсү кой сатып иштейт экен, бирөөсү торпок сатып иштейт экен. Кесиптештер деп атпадыңыз беле? Жок, кой, андай жок менде. Койчу, кыздар андай жок. Кунажын турмушка чыкты беле? Канча баласы бар? Бир баласы. Жумалдык. Жумгалдык экенин каерден билсе болот, байке? Кичке скороспелкалар. Скороспелкалар да. Ха, вау, 30. Кечинде ушул сиздин уюңузду көрдүмбү мен? Каяктан? Инстаграмдан. Корова нижний правил деп. Сиздикиби? Мына могу уй бар, тетиги тай бар. Могу уй канчага чыкты? Канча жыл болду? 28. Мындай кылалы, короче, менде бука бар. Сизде уй бар болсо, мен сизге куда түшүп келдим. Кулдугубуз бар. Ой, жок, жок. Ой, жок, жок. Иә. Жок. Жок. Тайына, тайына, тайына. Кандай букаң бар? Мендеби? Менде бука красавчик. Бейбаштык кылбайт, ыймандуу, билимдүү, акылдуу. Сиздин уйчу? Тебет. Каяка тебет? Тайына, тайына. Неге тебет? Тайга алып айдап. А бука менен тай кантип үйлөнсүн? Үйлөп кое бер десең. Ама тарыхта мындай жок да, байке, бука менен. А, не, кулдугубуз бар, куда. Кулдугубуз бар. Куда кулдугубуз бар. Жөн алып. Уюңузду бериңиз. Жүргүзүп алат да. Биз.